Ассалам алейкум, Машина KG каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Ош шаарында, Жапалак унаа базарындабыз. Ушул унаага көңүл буруп коюңуздар. Renault Samsung SM6, 2018-жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү экиби, 2 куб, бензин. Сырткы көрүнүшүнөн баштайбыз. Баасы канча болуп атат? 13 000 доллар. Алмашуу жолдору бар экен. Үйлөргө алмашам деп атат, эми үстөгү акчасын кошуп берет. Камера бар, сонарлар, LED стоптор, дөңгөлөктөр ушундай графитовый түстө, дискалары. Так, көзгө көрүнбөгөн аймактарды башкаруу бар. Алдынан сонарлар жана фара омывательдер бар. Бул жакта люк, панорама окшойт, а панорама люк, музыка Bose, электро күзгүлөр жыйылуусу менен кошо адаптивдүү круиз контроль, добуш менен башкаруу, рулю кара кожада жана могул жеринен скошенный, билинбеген скошенность бар. Рулдун жылуутусу бул жакта баскычы, электроручник, ылдамдыкты чектөө баскычтары. Бул джойстик менен ошол мультимедияларын башкарсаңыздар болот. Вертикалдуу монитор, отургучтардын жылуутусу жана вентиляциясы бар. Помощник при парковке бар айдоочуга, авто стоп, отургучтары мынандай электро жылдыргычтарда. Заводской мына пардасы да бар экен. Мынакей, бул жагында ушу багажникти ачып баскычы. Так, көрөлүчү. Органайзер бул жакта. Эми кээ бирки унааларда, Кореяда ушу эми өзү жаңы эле унаалар, мындай запаскасы жок, бирок насос жана клей менен заводдон коюлуп чыгат. Багажниги деле кыйла кенен, мындай айрыкча ичкери киргенге. Анан кийин туннели дагы бар экен. Узун габариттүү эмес жүктөрдү ошо туннелди ачып туруп жүктөп ташысаңыздар дагы болот. Мына моторный отсек жагы, ошо эч жууп тазалаган жокпуз деп атат ээси, алып келген эле бойдон экен да. Теплоизоляциясы бар, мына резиналары өз ордунда. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы, ички абалын көрсөткөн аракет жасадык, опцияларын дагы айта кеттик. Мына LED оптикаларда айтмакчы, эми маалымат кагазын көрсөтөйүн. Баасын дагы кайталаганча, 13 000 доллар, кеми бар, алмашуу жолдору да бар. Ошол үйлөрдөн чыкса алмаштырып алмашабыз деп атат, үстөгү акчасын кошуп берем деп атат ээси. 2018, дагы бир кайталап кетейин, коробка автомат, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. Толук маалыматты азыр байланыш номерин айтайын: 555 64 00 48би, 48 экен. WhatsApp барбы же жокпу? Бар, WhatsApp, бар. WhatsApp, Telegram, баардык соц тармактарды барбыз деп атат. Кошумчалай турган сөздөр жок, э? Жок, 28 000 пробег. 28 000 километр чуркаган экен. Аз го? 28 000 болсо, жакшы. Машина KG каналы аркылуу сиздер дагы ушинтип унаа базарынан жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушундай алып өзүм жандуу кылып тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып берген ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.